Eski çepke kınalgan tarıx, el ötmüşün bil algan tarıx. Ötkün zaman doğurlar menen, ötkül gezde kuralgan tarıx. Күчтүү мамлекеттин көпкө сакталышы үчүн түрдүү чыңдоо ар кандай чептерди куруп, аскерлерин ыктуу жерлерге жайгаштырып, каршы чыккандын катыгын берип, сырттан келгендин сазайын карматып, замандан заманга уланып келген. Соңку тарыхта өкүмү күч, кубаты зор дөөлөттөрдүн бири Кокон хандыгы эле. Түркстан аймагын түрө кыдырып, ага кирген түрлүү элдерди баш көтөртпөй башкарган Кокон дөөлөтү азыркы Кыргызстан аймагына дагы кучагын жайган. Агыны катуу суу шараккан дайра бойлоруна чеп куруп, өз мамлекетин корогого далалат кылган аракетин биздеги курулган курулуш чептерден байкаса болот. Sekizinci, on dokuzuncu kılımdağı Orta Asya'dağı arkitekturalık ıkmamının salıngan çep. Nauşul siyahtı çepler bizde şu Kokon Xandığı'nın baylanış erengdep durgan uçurda. Kokon Xandığı güç alıp durgan uçurda nauşunday çepler kurulgan. Bu çepler boyunca 80-ci yıldarın akırında Bolot Düşüyev özünün kandidatlık disertasyasını yazgan. Azırkı mezgilde uşul Çoluk Korgon siyaktu Kokon Xandığının tarıhının baylanıştu estelikler abdan talkalanıp jok bolup kaldı. Jalgız uşul Tengirtoonun içindegi Aktalada uşul saktalıp kalgan estelik. Көрүнүп турган чептин калдыгы эл ичинде Чолок Коргон деген ат менен белгилүү болгон аскерлер турчу чеп. 20-чы кылымдын орто ченинде Теңиртоо аймагына келген тарыхчы, археологтор Чолок Коргон тууралуу кызыктуу маалыматтарды калтырып кеткен. Өзгөчө анын курулушу, стили, жасалуу ыкмалары Ферганадагы үлкөн шаарлардын курулуштарынын усулуна үндөш экендигин баса белгилешкен. Ошол мезгилдеги саясий абал өйдө ылдый болуп турган мезгил Кокон хандыгы күчөп өзүнүн таасирин Кыргызстандын түндүк аймактарына таратуу кызыктар болуп турган учурда курулган чеп болуп саналат. Мына ушундай чептер Акталада дагы Тайлак баатырдын Gümbözünün yakınına çeyinki Kurtka'da bolgun. Şunday çep Narın'da bolgun. Isıkköl'de Toğun rayonunda Döngtala aylında Barskon'da şu Çüy'de bolgun. Pişkek çevi de o şun mezgildeki kuruluş babı salış gerek. Alardın bir arhitekturası boyunca köp malımat saktalıp kalgan yok. Жалгыз ушул Конор Чогайлын жанындагы ушул чеп азыр сакталып турат.
Жолоккоргон Каратала капчыгайынын оозунан 3 километрлик жерде Коңурчок айылына кеткен жолдун боюндагы жайылманын үстүндөгү тектирден орун алган. Чептин капталдары 4 тарапты карап турат. Түштүк дубалы чакан суу жаткан терең сайдын жээгиндеги жарды бойлой кетет. Түндүк жана түштүк дубалдары 26,5 метр чыгышы менен батышындагысы бурчтагы мунаралардын диаметрин кошуп алганда 53 метрди түзөт. Чептин бурчтарында 3 метрге чейин алга жылып турган мунаралар дагы бар. Мунаралар сүйрүрөк келген тегерек планда. Ал эми төбөсү кесилген конус түрүндө. Батыш жана чыгыш дубалдарда кошумча дагы бирден мунара бар. Алар түштүк дубалга жакын турулган. Бул мунаралардан чептин ичинде аны экиге бөлүп турган дубал кетет. Ички дубалдар дээрлик урап бүткөн. Ошондой эле түштүк чыгыш мунарада таптакыр сакталган эмес. Батыш, чыгыш жана түндүк дубалдарында тешилип ураган жерлер бар. Түштүк дубал толук сакталган. Түштүк дубалына карай турган болсок, дубалдары 8 кабаттан, ылайдан согулуп жасалган, ар бир кабаттын бийиктиги 0.5 метр, калыңдыгы 60 сантиметр. Сакталып калган мунараларды байкай турган болсок, 11 кабаттан турган, башкача айтканда айланадагы дубалдардан 1.5 метр бийик болгон. Дубалдарда жылчык түрүндө согуштук көзөнөктөр бар. Алар дубалдардын 4-чү жана 5-чү катарларынан орун алган. Мунаралардагы согуштук көзөнөктөрү кичине терезе түрүндө келип, бийиктиги 60 сантиметр, жазылыгы 60 сантиметр келет. Түштүк дубалды бойлой ага жакын турган имараттардын дубалдарынын изи сакталып калган. Чептин түндүк жагында курулуштун изи жок. Кыязы малды кармоого ылайыкталса керек. Батыш дубалында 2 уранды тешик бар. Анын бири эшик турган мунаранын түндүк батышына жакын, экинчиси дарбаза үчүн курулган түштүк батыш жана батыш мунаралардын ортосунда. Калган бардык дубалдар сыягы туйга окшойт. Жолок коргон чегин коргоого алуу, анын баалуулугун кийинки муунга жеткирүү, коомчулукту ушундай тарыхый этнографиялык комплекстерде, археологиялык комплекстерде эстеликтерди коргоого чакыруу иретинде кыргыздын эки сүрөтчү мырзасы мына мындай сүрөттөрдү тартышкан. Бул негизи тарых жерлерди бизден кийинки муунга калтыруу максатында тартканбыз. Анан негизи булар ушундай тарых жерлерди азыр колдоого албай, ушундай кароого албай калгандыктан өтө өкүнүчтүү акыбалда турат. Анан ошону бир өзүбүздөн кийинки муунга калтыргандай бир ушундай максатта тартып сүрөттү. Азыркы жаштарга ошо тарыхый жерлерди калтырып кетпесек биздин тарыхыбыз ошентип унутулуп калары деп ойлойбуз да. Себеби башка Европада, башка мамлекеттерде карасак андай жерлерди жакшы колдоо алып коргоо алышкан. Биздики тилекке каршы ошол жагыбыздан кичине аксайбыз. Бир чети ошо сакталып калышы жакшы, бир чети ошол эстеликтин абалы тынчсыздандырат. Себеби бул өзү жанагыдай чеп куруу традициясынын
4000 yıl ilgerki mezgilden gelip ulanıp gelgendiginin bir ülgüsü saktan kalsa jakşı olmak hazırda geç emes. Aylı hükümetleri de özleri oşol istediklerdi saktuğu üçün hareket kılsa bulut. Eğer de misalı Şırdakbek'in isteligin saktuğu boyunca Akçı aylı hükümeti Kırgızstan'a hülgü bile oturganday işti, görgözüştü de. Eğer mi oşonday patriotluktu Kırgızstan'ın bardık yerinde görgözse bizden Kırgızstan açık asman aldığındaki arhitekturalık isteliklerden 2000 yıllık tradisyasını görgözüge mümkünçülüğü var. Бери дегенде 3 кылымга аяк баскан бул курулуштун ушул убакка чейин келип жеткени өзгөчө көңүл бурууга арзайт. Курулушка колдонулган ылайдын курамында май кошулганы байкалат. Жаңгыр менен шамалга туруштук берип, биздин күнгө чейин сакталып калган бул курулуштун мындан кийинки абалы кимди болсун ойлондурат. Ушундай археологиялык объектилер мындай эме болбой эле келет да. Коргоого алынбай, ушундай бир мамлекеттик даражада бир эч эмеге алынбай келет. Ошол аябай өкүнүчтүү. Барсаң, мал жайылып жүргөн болот, же болбосо, ошол бир кандай бир жыгачтарын, бир устундарын ошо айылдын тургундары билбестиктен эми мүмкүн алар өзлөрүн каалабагандыр. Ошо билбестиктен алып ошонун ордуна бир жаман нерселерди кылып кеткендер бар. Биз будан мурун дагы ушул проекттин ичинде биз Тоголок Молдо Атабыздын медресесине бардык, мечитине бардык, аларды да тарттык. Ошондо көрдүк өз көзүбүз менен айыл тургундары айтты. Ошол бир бөлмөсүн аткана кылып байлап койгондору болгон экен. Дагы өзлөрү көрсөттү ошо тургундар. Ошол жерге атты айгырын байлачу, бул жерге эшигине мындай кылган, бул баланча устунду баланчасы сүйрөп кеткен, баланчанын атасы тигинчесин мындып кеткен деп бир ушундай бир көрүнүштөрдү айтты. Өтө кейитти бул нерсе. Бул нерсени мисалы үчүн коңшу мамлекетти алып көрсөк, кичинекей эле нерсесин алар ушундай көбүртүп чоң кылып эметишет да. Биз ушундай чоң турган тарыхыбызды наоборот жок кылып атабыз да.